Азыр возраст келди, ырдай албай калдым. Бирок менин 300гө жакын ырларым баардыгы алтын сандыкта, телевидениеде катылып жатат, укканыңар бардыр. Азыр урматтуу эжем Роза Айтматова Төрөкуловнага арнаган ырымды окуйм, анан кийин Чыңгыз Айтматовго арнаган ырымды окуйм. Атанын угуп кабарын, түбүнө жетпей санаанын, тарыхый китеп жаздыңыз тарыхтын актай барагын. Акылга сыйбас азапты көтөрүп, көздөн жаш акты. Кемеңгер айым Нагыйма төрт бала менен жан кандай шартта жашашты? Аскасы бийик тоолордон агып чыккан булаксыз, кайратты шамдай жандырып, күйүп турган чыраксыз. Өткөн күндү эстегенде дайыма жалындабай түтөп түтөп токтойсуз. Роза эжем да, сабырыңыз назик, жумшак мүнөзүңүз апакеңиз Нагыймага окшойсуз. Тунук сезим, зирек айым эжеке, даңазалуу ата энеңиз ким эле? Айтматовдой уул берген кыргызга мааниси зор чоң тарыхтын өзү эле. Аруу ойлор, ак тилектер куюлуп, кулагыма жагымдуу үн угулуп, карматпаган ойлорумду кубалап, мен ыр жаздым ак сүйүүгө жуурулуп. Сизге урмат жана таазим ак тилден. Бар болуңуз, ыйман ысык эжеке! Жаз айындай жадыраган айымсыз, сиз бар жерде толуп турат береке. Дат бастаган рух дүйнөсү Чыңгыздын дали турат нурун чачып жаркырап. Даңазалуу көчмөн кыргыз калкына күмүш тулга, алтын нурлуу шамчырак. Канча мезгил өтсө дагы арадан, жүрөк каатты канаганы канаган. Жыл кермени өтө берет турбайбы, мүмкүн эмес өчүрүшкө санаадан. Тунук сезим, зирек айым эжеке, 85тин суусун ичип жатасыз. Өмүрлөргө дагы далай жаз келет, жаздай гүлдөп, ден соолукта жашаңыз.